Урматтуу президент, биз канча жылдан бери Софитстройдон жабыркап келатабыз. Арзыгулов Кыязды ушул күнгө чейин Ташиевдин аялы калкалап, ошол крышевать этип келген. Барбаган жерибиз калбады. Канча жылдан бери ГКНБ, бүт жактарга барып уже тажадык. Мен лично өзүм Ак үйгө дагы деп бир депутатка кайрылып, жардам сурап барганмын. Эч кандай адилеттүү чечим болгон жок. Былтыр ушул Ташиевдин аялдын арыз менен кайрылалы десек, Арзыкулов Кыязды для галочки 3 айга ГКНБ камап, кайра ошону колдоп, бошотуп чыкты. Урматтуу президент, бизге жардам бериңиз. Биз азыр үйүбүзгө кирип алганбыз ачып эле, айла жоктон. Бирок коркутуп атат: чыккыла же болбосо баардык сумманы төлөгүлө деп. А биздин акчабыз, канча жылдан бери биздин акчабызды иштетип, банкты жапкыла дейт. Банктан биз карыз алган эмеспиз. Банктан ким карыз алса, ошол жапсын да.